Стой. Ну, подождите. Подождите. Назгуля, возьми, пожалуйста. Подальше немножко. Саламатсызбы, Аскар Каевич. Кандай келишим менен келдиңиз ушул тууралуу? Уважаемые, урматтуу журналисттер, кымбаттуу мекендештерим, я очень благодарен, признателен руководству республики, президенту Садыру Нурбачоевичу за то, что они предоставили мне возможность прибыть на родину. Я приехал сотрудничать, помогать. Вы знаете, что ко мне есть претензии по проекту Кумтору. Кумтор строился при мне. Поэтому я желаю помочь следствию и дать показания. Вот, я благодарен председателю комитета безопасности. Здесь меня приняли радушием, очень внимательное отношение было. Но, естественно, есть вопросы. И вот я провел первый допрос, ответил на вопросы. Я приехал, чтобы чистосердечно, искренне рассказать, как мы строили Кумтор, для чего мы строили Кумтор, какие, возможно, были ошибки допущены. Ну, одним словом, обо всем. Но следствие будет продолжаться. Я только прилетел сегодня с самолета, только ознакомился с делом. Вот. Поэтому встречи здесь будут продолжены. И больше я сегодня сказать ничего вам не могу. Сказать только спасибо, что вы пришли. Вот, надеюсь, пришли поприветствовать меня. Я этому очень рад, очень рад. И счастлив, что сегодня мен бүгүн өзүмдү абдан бактылуу сезип турам, себеби 16 жылдан кийин биринчи жолу ата журтка, өзүмдүн мекениме, элибизге келгениме. Ошондуктан мен республиканын жетекчилигине ыраазычылыгымды билдирем, Садыр Нургожоевичке, ал киши ушу уруксат берип, ошон үчүн мен мына бүгүн республиканын алдында чоң маселелер турат, экономиканы көтөрөбүз деп зор аракет жасалып атат, ушундай созидательный план есть у нового руководства. Поэтому я хочу этому поспособствовать, помочь в меру своих сил. Аскар Акаевич, Кыргызстанга келишиңизде мамлекеттин жетекчилиги менен келишим, макулдашуу болду да. Ошо айтып атпаймынбы, ошо. Кандай келишимдер болду? Анан Кумтөр боюнча сизге айыптоо коюлуп келет, ага мойнуңузга алдыңызбы, кандай? Анын баарын мен айтпадымбы, бүгүн биринчи гана жолугушуу болду, анан дагы иштейбиз. Мен бир жумага келдим ошон үчүн, себеби чоң суроолор бар да, ошондуктан ушу жуманын ичинде иштейбиз. Мага мына жерде Айбек деген жигит, ооба, юрист, өзү адвокат болуп иштеп берейин деди. Рахмат, чоң рахмат адвокатым. Анан кийин мен жетише албай калсам, адвокатым сөзсүз сиздерге айтып берет. Сиз президент Садыр Жапаров менен жолуктуңузбу бүгүн? Жолуктум, жолугуп учураштым. Резиденцияга бардыңызбы? Ооба, резиденцияда жолугуп, учурашып, ыраазычылыгымды билдирдим ушундай жол ачып бергениңизге деп. Анан мен ошо Кумтор боюнча болгон билгенимдин баарын айтып берип, республикага баардыгыбыз жардам беришибиз керек. Азыркы бийлик Кумтөр боюнча келишимди кылмыштуу келишим деп атап жатпайбы, сиз буга кошуласызбы? Эми мен ушул мындан ары Кумторго жооп бере албайм, жооп бере албайм, себеби мен айтпадым да, дагы бир топ жолугушуулар болот, баардык маселелер менен таанышып, анан жооп берип, анан баары иш бүткөндөн кийин, ошондон кийин гана айта алам. Рахмат. Качкындагы башка президенттердин келишине кандай карайсыз, качкындагы башка президенттин келишине? Мен эч бир президенттерге эч кандай менин претензиям жок. Ар кимиси. Өзү чечет эл менен, жетекчилик менен. Мен, ну, дай бог мне решить свои вопросы, поэтому я не комментирую, что будет с президентами другими. Азыр сапарыңыз каяка башталат, кимге? Азыр сапарым жок, мен айтпадымбы, биз бүгүн жаңы эле иш менен таанышып баштадык. Эртең келем дагы, бул жерден адистер менен жолугуп, Кумтор боюнча маселелер боюнча жооп берем. 16 жылда Бишкек кандай өзгөрүптүр? 16 жылда Бишкек кандай өзгөрүптүр? Бишкек Агай да чарчады э. Бишкек, ушул суроого эле жооп берейин, анан уруксат берсеңер, себеби мен эртең менен самолет менен учуп келдим, анан ушундай. Бишкек абдан өзгөрүптүр, жакшы шаар болуптур. Мындан ары дагы ушундай гүлдөгөн, кооз шаар болсун. Мага өзгөчө мына зеленый город наш сохранился. Аскар Акаевич, акыркы суроо: Кыргызстанга кусалыгыңыз тууралуу айтып эдиңизчи. Кумтордон тышкары суроолор болдубу дагы? Поеду отдыхать. Кумтордон тышкары суроолор болдубу, Аскар Акаевич? Журналисты, давайте все сфотографируются. Все журналисты хотят сфотографироваться. Давайте, давайте. Бул жактан тартсаңыз. Давайте. Давайте. Журналисты, подходите. Давайте, давайте, давайте. Становитесь. Эркин. А кто фотоет? Кто? Давай. Давайте, журналисты. Девочки, девочек вперед. Давайте, девочек вперед. Девочки, давайте. Журналисты все, давайте. Рахмат, рахмат чоң. Жакшы да, жакшы. Дагы бир кенен жолугушуп, анан кенен сүйлөшөбүз. Рахмат, жакшы.